Жайыл районунун Алексеев айылында 18 сентябрда Кыргыз-Тажик мамлекеттик чек арасында аскердик милдетин аткарууда курман болгон 42 жаштагы прапорщик Баатырбек Райымкулуулу акыркы сапарга узатылды. Ал медициналык окуу жайда билим алган. 2011 жылы Баткен облусунун мамлекеттик чек арасында фельдшердик кызматка чакырылган. Ак ниет менен өтөгөн эмгеги үчүн 2014 жылы эрдик медалинен ээси болгон. Бул жолу да эрдик көргөзүп, 16 сентябрда мекенди тайман бастык менен коргоп, акырына чейин чек ара чегинде турду. Биз өзү негизи өзүбүз үй бүлөбүз, мен военныйбыз. Мен дагы мурунку мен да военныймын, азыр отставкадамын. Мен балам да военный отставкада. Мына мен инем ошол Баткен чек арасында бүйөрү деген немеде кызмат кылган. Мына азыр кабыркасы кайышып турат, ошону өткөн жаш эле аябай. Артында 3 кыз, 1 эркек уулу калды. Вот ушул эми чек ара дегенде жаны берет эле. Элим жерим деп ошол үчүн кызмат кылып жүрдү. Танкын уктабай ошо элге, жерге, кыргызга кызмат кылып жүрдү. Акыркы сапарга узатуу зыйнатына президенттин Чүй облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү, Жайыл райондук мамлекеттик администрациясынын башчысы, райондун имамы, маркумдун туугандары жана жакындары келишти. Баатырдын артында жубайы, 3 кызы жана уулу менен калды. Экинчи адам мекенин коргоп, ошо Уктабай мекендин четинде чек арада турган адамдын көзү тозокту көрбөйт деген урматтуу бир тууган. Ошо Баатыр инебиздин Кудайым өзүнүн ошондой даражаларга жеткирсин. Кыргыз-Тажик чек арасындан чыккан жаңжалдын кесепетинен каза тапкан Райымкулуулу Батырбектин Батырбекти акыркы сапарга узатуу зыйнатына катыштык. Мына эми бул каза болгон маркумдун үй бүлөсүнө жалпы Чүй облусунун элинин атынан өзүмдүн атыман терең кайгыруу менен көңүл айтып аларга ушул сабырдуулук, кайраттуулук тилеп кетмекчимин. Чек арадагы Чыр Чатакта Чүй облусунан канча жоокер каза болгону тууралуу азырынча так маалымат жок. Буга чейин 4 аскер кызматкеринин каза болгону белгиленген. Алардын мекен алдындагы ак кызматы, эрдиги эч качан унутулбайт. Каза болгондордун үй бүлөлөрүнө жыл сайын материалдык жардам көрсөтүлүп турат. 42 жашында мерт кетип ушул конфликтте жанын берип мекенибизге өзүн милдетин, атуулдук милдетин аткарып кетти. Мунун артында үй бүлөсү калып атат, бир уулу, 3 кызы калып атат. Алар сөз түрдө биздин ошо көзөмөлүбүздө болот. Жайыл айыл өкмөттүк тарабынан ошондой эле райондук мамлекеттик администрациясынан такай көзөмөлгө алып буларды ошо бар жогуна ошо жардам берип жакшы камкордук алабыз. Себеби дегенде бул биздин эки милдетибиз деп ойлойм. СТВ телеканалы Баатырбек Райымкулуулунун үй бүлөсүнө, туугандарына жана жакындарына терең кайгыруу менен көңүл айтат. Нурайым Бешиналиева, Шаршенбай Акынбеков, СТВ.